Кара кайың, кайың талың терегиң, кандай бизге тиет десе керегиң. Канчаң адам дем чыгарып дем алса, канына кан, жанына жан берерим. Өзөн кырың, адыр коктуу колотуң, өзгөдө жок дары чөпкө толосуң. Өйдөң ылдый тагдырыман аксасам, өзөгүмө өзүң шыпа болосуң. Нагыз дайра, мөлтүр булак сууларың, нар татамын, чөмүлөмүн, жуунамын. Мени мезгил канча жолуң өлтүрсө, мен өзүңө кайра тартып тууламын. Кара кайың, калемдердей кыязы, кашка суулар калемиңдин сыясы, бүт ааламды батырчудай сезилет, чырпык дагы чымчыгыңдын уясы. Чиркин дүйнө, атаганат табият, чиркей дагы табиятка табынат. Чиркеп алып түрлүү түмөн түйшүктү, чиркей чалык боло албадык адамзат. Бизде болсо кажы кужуу саясат, бириндешип бири-биринен талашат. Сени кандай соодалайбыз деп алып, саясаттын саясынан адашат. Сени коргоп чыккан жаран болсо эгер, сенек кылат, кодулашат, камашат. Улуп жулуп уусу менен тектерди уратабыз, улуу коргон чептерди. Кырка тоону кырып жоюп таштабай, кыртыштарын иштетсе эле жетпейби? Мээнет кылбай, даяр кенди сатышпай, мээ иштетип, мен кыйынмын дешпейби? Бубак баскан жерлерде сүрөттөрү калгандыр, булуттар өпкөн тоолордо дүмөктөрү калгандыр. Буга чейин бабаңдын бутуң тийген жерлерде жүрөктөрү калгандыр. Шарпылдап, шаң чыгарып аккан дайра, шагылың алтын мага дастан дайра, кулпуртуп кургак жерди жаткан дайра, кулпунай, арпа буудай таткан дайра. Аман калар бекенсиң соолубастан, Азиянын жарымын баккан дайра. Мертинип улуу тоолор мөңгүң ээрип, мен сени аяп турам багбан дайра. Каздырба, кагылайын тоолоруңду, какшаймын жарандарга кайра-кайра. Кысык көздөр жериңе кызыгууда, кыйла документ кылтыйып жазылууда, кызыл бейит айылын курчап турган кырка тоолор жарылып казылууда. Келгиндерге карматып керек жайды, кескилеп кумун ташын элеп салды. Тепшидей көп жыл жаткан күмбетинде тешкилеп бүтүп салдык терек сайды. Сан түрлүү дары чөптөр өскөн баары, сабыркасаң сакайтчу анык дары. Аманаалы жардырдык коюнуңда, аман калар бекенсиң солтон сары. Байлыгыңды кузгундар караштыбы, баса калып кениңди талаштыбы, боз топого айлантып гүлдүү жерди, боздоттукко бозумчук чаараттыны. Эшитпестен кыйкырсаң эл үнүңдү, эки тарап койгон деп келишимди, эзгиледик эзелки ыйык бизге, эчтекесин калтырбай жер үйүмдү. Каяктан уксун сенин айтканыңды, кара түтүн чаң кылып асманыңды, калк ишине бир пайда тийгизбестен, кайсатып салдым асыл макмалымды. Коргогондор кордошуп жүр көңүлдүү, абамдын күйгөндүгү чын төгүнбү, кузгундардан баягы өзүң билген, куткарып калсаң болду кумтөрүмдү. Жегиштердин толгуча калталары, жеңичинен сатылат канчалары, байлыгын алабыз деп кара жердин, байлыкты жоготобуз канча дагы. Тоолорумду соодалап көрүнгөнгө, тойгузуп курсагымды майрамдаймын, тоо сатып токолума вилла салып, тобомду да унутуп тайраңдаймын. Каңтарылып мекеним кан жутканда, карап туруп кантип мен арданбаймын. Бир кило алтын, бир кашык суунун баасы болуп калган заман келсе таң калбаймын. Жетемден кара жерди кадыр тутуп, жер эне деп урматтап келген элмин. Эки келбес өмүрдүн кучагына энемди коргобосом, неге келдим? Аркайган бийик тоолор эмчек болсо ак мөңгү ак сүтүндөй жер эненин. Калкымаң учурашайын, кадырың жамбы арба, кайрылууң айтып калк үчүн кайрылып келдим дагы да. Элим топтолгон кара булутту топтолуп алып сүрбүгүн, биз куралып уук бололу кулабаш үчүн түндүгүң. Көңкү кыргыз биригип көзүңдүң ачар ким бүгүн? Себеби бирөөгө тийбейт дегендей, бирөөнүн чачкан жарыгы өрүшүн сатып кыргыздын өлө арман чоңдор марыды. Өрөөндү каптап уулу зат, өзөндүн суусу тарыды. Жеримдин астың үстүнөн жемкорлор жеди, байыды. Жарлыкты жемкор чыгарса, жардылар кайдан жарды? Асыл жер ата бабамдан аманат калган турбайбы? Тарттырсаң бүгүн жериңди, тартасың кийин муң кайгы. А биз кыргызга таандык жерлерде 49 жылга сунбайлы. 40 жылдың элим мындай кой, 40 күнгө берсең жериңди, 40 жоро каның урбайбы? Жетим тоодой жеримди азырдан ачабыз десе, капабыз. Ата журтту кескилеп, ар бир жерин тешкилеп, арбын акча, дүйнө мүлк табабыз деп жатабыз. Кайтарып келсе, кан төгүп, кан кошой Манас сатабыз. Кара курсак айынан каңгайга берип жатабыз. Кескилеп тоону кениздеп, кесип таап иштеген менен келечекти сатабыз. Коомубуз кандай болот деп мен кооптонуп турамын. 2023 болсо, элим, эшиткен болсо кулагың, көбүртүп алган карыздын көбүн төлөр убагың. Жер бериле башталса, жеп алышкан акчаны жер менен төлөйт буларың. Анткени пайда болгон акчаны пайдасыз ишке салганбыз. Кечилден карыз алды элек, керек деп элге дармансыз, калкымаң эмес акчаны капчыкка солоп алганбыз. Капсалаң кылып иеттеп, калктын оюн бөлгөнгө, кайран жердин тагдырын кайрадан карап көргөнгө, курубада беришип кубулуп ата төңдөргө, оргуштап чыгат бул былык окшогон менен көмгөнгө. Ак мөңгүнү талкалап, ал алтынын сатып колдонмой, ал убактылуу жөн эле сага упчу салып койгондой. Эңшерип тештик жерлерди эртеңкиниң ойлонбой, ушу мага сезилет. Улуу тоолор казылса, ошол урпактын көрүн ойгондой. Азыр күбүп элдин ырысын күнөөлүүлөр актанат, чоң иштердин жагдайын чоркокторуң алып барат. Кой дегенге жарабай, коркоктору сактанат. Бириндешет бөлүнүп, бирин бириң акмалап, аталардын мурасын ашамак болдук четинен. Жашамак тургай сак карап мамлекет, маишат маселени чечерде алгалатпай, улутту айландырдык бечелге. Эш болушуп элинде, эшеги сууну кечерде, эли менен согушуп, кечең эшеңдешти кетерде, жайдары жашоо сүрө албай, жайкалган жашыл мекенде жалданып иштеп, чет элге жалчы болдук өз элде. Азыр көтөрүп турбуз садырды, эми түшүрбөсүн кадырды. Коргоп калсын деп айтам кокту колот адырды. Себеби соолутуп жердин булагын соодага салган убагым, кетирип жердин кунарын кейишке салган убагым. Жерине түспөл чөп чыгат, элине түспөл бет чыгат. Элим эсиңде эле жыяр убагың, эй.